жүргүн чайылга кол көтөргөн айдоочу бетимди тытканда жиним келип кетти. Айдоочу кечээ 3 октябрда кечке жуук кармалганын Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы кабарлаган. Анын унаасы айып короого киргизилип, өзү Москва райондук милиция бөлүмүнө алынып келинген. Айдоочу өз көрсөтмөсүндө жүргүн чайыл чуу салганда жини келип өзүн кармай албай калганын айткан. Окуя 1 октябрда 11:30 чамасында болду. Кара алтыра Бишкекке келе жатып Александровка айылына жеткенде радиом иштеп калды. Анан жанагы аял катуу айдабайсыңбы? Тумар радиосун койбойсуңбу? Кыргызча радио койбойсуңбу деди. Менде тарткан радио ушул деп жооп бердим. Анан ал маршруткадан түшө турганын айтты. Жол кире 2 кишиге деп 100 сом алгам. Келген жерин эсептеп 20 сом кайтарып бердим. Александровка 40 сом менен келет да негизи. Ал 50 сом берүүн талап кылганда бербей тырышып туруп алдым. Анан ал бетим асылып тытып алды. Мындан улам токтоно албай жиним келип кетти деп айткан ал. Аягында айдоочу жүргүнчүлөрдөн кечирим сурап, экинчи мындай иштерге барбай турганын убадалады. Маалымат була Спутник КЖ сайты. Пекович, мен Бишкек Каралты автонор жолунда иштейм, кооз фирмада. Каралтыдан Бишкекке келе жаткам. Ошол моментте кайсы күнү болду ошо? 1 октябрь күнү саат 11:30 түшкөм ал да, түшкө жетпейт. Келе жатканда радиом иштеп калды. Кайсы жерде? Александр Кайлан радиом иштеп калды ошол моментте. Артта клиент кыкырып калды. Эмне деп? Катураак айдабайсың деп. Анан ортосундагы Тумар радиосун койбойсуңбу дейт, кыргызча койбойсуң. Анан мен дагы айттым, болгон тартканым ушул дедим. Анан мен түшөм деди. Түшөм дегенде мен баягы Каралты Бишкектин жолунда алганда 100 сом алгам 2 кишиге. 100 сом алгандан кийин акчам бер дегенде мен 20 сом кайтып бердим. Баягы положено Александровка 40 сом менен келет да, 2 киши 80 сом. Берсем 50 сом дедим, мен бербейм деп тырышып туруп алдым. Анан баягы талашып келип бетимден ачып тутуп алганда мен баягы токтоно албай жүрүм.